Birinci süyüm болгон, ал убакта мен школу окуп жүрчүмүн. Бир кичинекей тентек бала болчу, аябай тентек бала. Анан ал келсе эле кудуңдап чыга калып, ойлонуп карап, мындай суктанып, уялып келатса, ушинтип эле эмтерчүмүн да. Анан келсе сүйлөсөм ал унчукпа же сөз таба албай эле уялып эле ушинтерчүмүн. Канча ал биринчи сүйүмдү мен 7 жыл сүйдүм. Мен кичинекей кезимде агырам деп жүрөрчүмүн. Кишиге капкара болчумун күйгөн кыз болуп, анан бетимди жууп, кремдерди майлап, анан бир жаңы кийимдер алсам эле сразу ошого кийинчүмүн. Жаңы шлёпка алып калып, апам алып береби же бир кийим алып береби, көйнөк алып береби, сразу эле ал жага барып ага көргөнгө аракет кылчумун да. Бир жолу көрүп койсо деп ушинтерчүмүн. Алгачкы сүйүү жөнүндө айта кете турган болсок, бул алыскы 2000-чи жылдар болсо керек, 2003-чү жылдары. Мен 6-класс болчумун ошол кезде. Өкө ошо мен кошуна кызымды аябай жакшы көрүп калып, анан артынан чуркап, түнү бою уктабай аябай сүйгөн окшойм. Түшмө чейин кирчү. Анан мен ошо ал кыз халва жегенди аябай жакшы көрчү. Анан а кезде школдо окусаң айрыктаг акча, халва кымбат болчу. Анан эптеп досторума карызга акча чогултуп, анан 200 грамм, 300 грамм халва алчумун күнүгө. Анан ал кыз экинчи этажда жашачу. Анан кээде ошо үйүнө кирип сүйлөшүп отуруп калчубуз. Уже кыз жигит болуп калган кезде да. Сүйлөшүп отуруп калган кезде папасы келип атканын көрүп калчумун кээде баягы. Балкондо папасы өзү ит бакчу. Бульдог аябай каардуу ит бар болчу. Анан подъездге минтип кирип кетти. Мен подъезден чыксам ит маңдайыма чыгып чыштемек да точно. Анан айла жок. Бут кийимди алып балкондон ыргытып өзүмдө секирип анан качып кеткенмин. Атын айтпай эле коеюн. Атын өзү көрүп атса ошо өзү билеттир. Алгачкы сүйүүм деп бул университет окуп жүргөндө болгон десем туура болот го. Себеби дегенде ал бир жаш менден улуу болчу. Экөөбүз университет окуп жүргөндө бирин бирибиз менен тааныш болбосок дагы күндө көрүшүп мындай көз карашыбыз менен учурашып эле басып кетчүбүз. Каникул, жайкы каникулду бүтүрүп анан күзүндө барасың го, 1-сентябрда барганда ал жета бир 10 күндө келбей койгон да. Мен күткөм да. Каякта жүрөт, каякта эмне кылып жүрөт деп анын расписаниясын барып карап анын ушактан ишенбей, ошо келбей окуусуна келбей атканына ишенбей, ошол расписаниясын барып карап, группасы чыкканда жанында туруп атайын күткөм бир жолу ушинткем да. Классташтарым менен айла Алиман деген кызды биринчи класста баары сүйүп, баарыбыз эле ошонун чачын жулгулап, ошонун мурдун чукуп эле чыбыктары менен азабын чыгарып, бизден эле качып кутулуп көчүп кетти окшойт айылдан. Андан кийин Аделя деген кызга сүйүп, баарыбыз ошол кызды сүйүп калдык. Ушинтип эле алмаша берчи, обязательно класста бирөө болот, баары ошону жакшы көрчү да. Балдарымдайбыз го, бирөө бир нерсе кылса ошону туурай берет го. Же чынында эле ушундай сулуу болгонбу, же баарыбыз бири бирибизди туура эле сүйө бергенбизби? Тур эң биринчи сүйүүбүз Алиман беле же Алиман деген кыз болчу. Жакшы көргөнүбүздү ошентип уруп, согуп билдирчүбүз да.